Достор, Дордой базарына жанаша жайгашкан Дордой конушунан Эмгекчил көчөсү 5, дареги боюнча 4 даректе мына ушул каркасный типте үч кабаттуу курулган мына ушул үй сатууга чыкты. Бул эле эмес, мындан ары жагында, алдыгы жакта азыр көрсөтөбүз, квартиралар дагы бар. Муну мейманкана кылсаңыздар деле болот, үй кылып жашасаңыздар деле болот. Бул жерге мына азыр Дордойдо көптөр склад салып атат, склад кылып дагы салсаңыздар болот, туугандар. Достор, сиздер бул жака келүү үчүн алдыгы жерде Дордой Ак Суу базары, ошондон түз эле күн чыгышка карап келсеңиздер, бул жерде мына ориентир садик, 100 метр ылдый барсаңыздар, Эмгекчил 5-көчөсү 4 дарегинде сатылуучу үй жайгашкан. Яндекстен Эмгекчил 5-көчөсү 5/4 деп издесеңиздер, сатылуучу үйгө түз алып келет. И ошондой эле бул жактан шаарга тынбай маршруттук каттамдар каттап турат, туугандар. Туугандар, мына сатылуучу үйүбүздүн көчө жактан көрүнүшү бул. Мынакей, бул мына бул жагынан блок менен тосулган. Яндекс менен издесеңиздер, Эмгекчил көчөсү 5/4 кылып издейсиздер, ошондо точно көрсөтөт сиздерге, ушул дарек алып келет. Могу блок бүткөн жерден бул күн чыгыш кошунасы менен чектешкен болсо, и воротанын ар жагындагы күн батыш кошунасы менен чектешкен жери. Мына бул жактан бул жерде садик бар, и моундай кылып чоң чоң складдарды дагы мына көрүп турасыздарбы, бул жака салсаңыздар болот и үй кылып дагы жашасаңыздар болот, туугандар. Участогубуз жалпысынан 6 сотух. Мына, достор, сатылуучу үйүбүздүн короо жайына киргиздик. Киргенде эле мынакей бул жагы мына блок менен тосулган, бул жакта сырткы ажаткана, бул чыгыш жакта кошунасы менен чектешкен жери, бул жак батыш кошунасы менен чектешкен жери. И алдыңыздарда мына 290 квадрат метр болгон мондай үч кабаттуу каркас менен моундай болгон үй салынган. Муну деген сиздер мейманкана, чоң үй, офис же жана башка бизнеске ылайыктуу бир мекеме кылып салып жашасаңыздар болот, туугандар. Достор, бул үйүбүздүн баасы 120 000 доллар, сүйлөшүү жолдору каралган. Ээсинин номери 0509 09 90 88 номерлерине чалсаңыздар болот. Ортомчусуз, түздөн түз ээси менен байланышасыздар. Могу материалдарын карасаңыздар, өтө сонун прочный материалдардан экен каркастар. 120лык, 140тык, мына бетондор почти 1,5 метр, 2 метрге жакын экен. Мектеп, бала бакча бул жакта бар, жөө 5 мүнөттө барсаңыздар болот, туугандар. Мына, достор, мындан ары кеттик. Мына караңыздар, үч кабаттуу мына ушундай салынган, баасы 120 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар, түздөн түз ээси менен сүйлөшөсүздөр. Ээсинин номерин дагы бир жолу кайталайбыз: 509 09 90 88 номерлерине түз чалып сүйлөшсөңүздөр болот. И ошондой эле мына бул жагына келгенибизде, мына бул жерде төрт семья тура турган төрт квартирасы бар экен. Айына 50 000, 70 000, 80 000ге чейин кирешеси бар экен, туугандар. Мынакей көрүнүшү жалпысынан мына ушундай. Суу чыккан, свет бар. Үйдүн асты мына моундай болгон стяжка, бул жагына деле машина кенен батат. Мына келип карап көрсөңүздөр болот, соодалашуу жолу бар. Мынакей бул жагында бир, эки, үч, төрт квартирасы бар экен. Ээсинин айтуусу боюнча, айына 50 000ден баштап 80 000ге чейин кирешеси бар, туугандар. Мына биз квартиралардын ичине кирдик. Киргенде эле бул жагында ванна и аристон, бет кол жууганга мына умывальник бар экен. Бул квартиралардын ар бир бөлмөсү мына ушундай жасалган менен жасалган, туугандар. Бул жагынан айнеги дагы бар и мындай келип туруп, бул жерде дагы бир айнек орнотулуптур. Андан ары кеттик, достор. Бул жерде дагы бир бөлмөсүнө кирип көрөлү. Мынакей ичи өтө сонун жасалгалар экен. Мына бул кире бериши и бул жагында дагы бир бөлмөсү бар экен, достор. Бул сатылуучу жалпысынан көрүнүшү мына ушундай. Дордой конушу, Эмгекчил 5, дареги боюнча 4. Интернеттен издесеңиздер, Эмгекчил 5/4 кылып Яндекстен издесеңиздер, түз таап келесиздер, туугандар. Ортомчусуз, түздөн түз ээси менен сүйлөшсөңүздөр болот. Баасы 120 000 доллар.